Богатуу талаасында Ош облусундагы райондордон келген мектеп окуучулары арасында мыкты гер аталышындагы аскердик патриоттук мелдешүү уюштурулууда. Жети райондон келген жети команданын өз аталыштары бар. Мисалы, Шумкар, Барчын, Бөрлөр жана башка. Мелдеш жети этаптан туруп алар ок атуу, автомат жыйноо, граната ыргытуу, биринчи тез жардам көрсөтүү, хорордоо, саптык жүрүш болуп күч сынашышат. Bunun негизги максаты болуп şu жаш келечекти, жаш муунду аскердик даярдыктардын күчөтүү жана ошондой аскерге чейинки даярдыктарды калыптандыруу, ошондой эле мекенге болгон сүйүүгө, ата мекенин сүйүүнү даңазалоо болуп иш-чара өтүп жатат. Иш-чарага жалпысынан Ош облусунан 150 окуучу катышып жатат. Атайын даярдыктан өткөн аскер кызматкерлери жана ички иштер органдарынын кесиптик даярдык бөлүмчөсүнүн кызматкерлери ар бир окуучунун жанында көнүгүүлөрдү аткарууда чогуу коштоп жүрөт. Көрөрманын аке өзүңүздөр көрүп жаткандай АК-74 автоматын тез чачып жыйноо боюнча бул жерде мелдеш өтүп жатат. Бул мелдешке балдар гана эмес, кыздар дагы өз активдүүлүгүн көрсөтүп жаткан чагы. Ардакты көрөрманым, биз командалар менен чогуу мына ушундай автобустарга чыгып, ок атуу аянтчасын көздөй бара жатабыз. Өзгөчө бир сезимдер, мен дагы ар бир командага жан күйөрлүк кылдым десем болот. Өзгөчө бир сезимдер, өзгөчө бир толкундолор мен тараптан дагы болду. Аябай кызык болуп атат. Дагы биз менен бирге болуңуздар. Милиция, күрөштөрсүн алган, милиция, милиция, оттой бекчи алган. Мынакей ардактуу көрөрманым, биз ок атуу майданындабыз. Бул жерде конкурсанттар, тагыраагы окуучулар 100 метрлик аралыктагы бутага ок тийгизүү боюнча мелдешип жаткан чагы аябай эле кызыктуу болуп жатат. Биз менен чогулуңуздар, кызыктын баары алдыда. Kaç ok tiyizdiniz? 3 ok tiyizdim. Netke tiyizdim. Siz? Benimki bu yerge tiyiptir. Başla. Ama 5 oktun birisi tiyiptir. Oşol, nal yerge tiyiptir. Oşol. En sonunda. Rahman. Komandanızların adı kanday? Mekençil. Mekençil komandası. Adı tutkanda kanday? Buğa çeyen uşunday oğatı boyunca dayardandığınızlar bile? O, dayardan zirgömüz. Hazır kelip. Demek kıldık. Taza at. Demek kıldık. Тигиз алам деп ойлодуңузбу? Ооба, бирок мындай коркуу сезим болгондуктан менде андай деле сезим анча болгон. Эге аракет кылсак баардык нерсе колубуздан келет экен, э? Ардактуу көрөрманым, мынакей бул жерде Шумкар команда сурат. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандай атыңыз ким? Абдыганаев Даниил. Кайсыл жактан болосуздар? Нукат районунун Мырзагапаров атындагы жөндөмдүү балдар жатак гимназиясынын окуучусу болом. Шумкар командасы мынакей Нукат районунан менин жердештерим экен. Кандай болду ок атуу? Бул өзүнчө бир керемет нерсе экен. Мен өмүрүмдө ок атуу көргөн эмес элем, азыр ок аттым.
Огатып өзүңүздүн да жигит сезин атасызбы? Коркунуч, толкундоолор болбодубу? Биринчи толкундоолор болду, анан кийин 1-2 ок аткандан кийин алар жоголуп кетти. Канча ок берилди сизге? Мага 5 ок берилди, алардын ичинен 4-төө тийди. 4-төөнү анык тийгисиңиз, э? Барып көрүп келдиңизби? Ооба. Өзүңүздүн жыйынтыгыңыз көргөндө сонун бекен? Ооба, сүйүндүм. Кандай ойлойсуңар, жигиттер ушундай сынактар, ушундай аскердик мелдештер силердиндей болгон окуучуларга керекпи? Керек, албетте керек. Эмнеси менен керек? Анткени биз чоңойгондо МВД же ошогон нерселерди мындай эрте үйрөнө алабыз, анан оңой болот. Ардактуу көрөрмандарым, дагы да биз бул жерде атайын кыздар үчүн толкубойду көтөрүү боюнча машыгууларды жүргүзүштү. Саламатсызбы? Саламатчылык. Тактап айта кетсеңиз, кандай көнүгүүлөрдү аткардыңыз азыр? Биз азыр пресс-качание кылдык. Кандай болду? Татаал, анткени бул оңой иш, оңой нерсе эмес да. Кайсы команда? Биз Араман районунан келгенбиз. Кыздарыңыздар ийгиликтүү эле тапшырып алдыбы? Кандай ойлойсуз? Ооба, өтө жакшы тапшырышты. Эң көп пресс-качание биздин командадан болду. Сиз канчаны жасадыңыз? Мен 16. Охо, аябай эле күчүңүз көп кыз окшойсуз э. Башка даярдыктарга кандай даярданып келдиңиздер? Бар жок, жакшы даярдалды. Биздин бүгүнкү цель биринчи эмес саналуу. Мындай калса биринчи эмес саналабыз. Буйрусунан да силерге ийгилик э, чоң рахмат. Рахмат. Азыр биз сиздер менен биргеликте колунда турган гранатаны ыргытып көрөлү деп чечтик. Бул канча салмагы, канча ака? Салмагы сотрудниктер үчүн 700 грамм болот, ал эми окуучулар үчүн, жашы жете элек өспүрүмдөр үчүн азыр биз 350 грамм кылып даярдадык муну. Ыргытуу эрежелери чуркап келүү же ордунан ыргытат. Могу кызыл линиядан өтпөш керек, могу эки ак турган коридордон өтпөш керек. Ошондо алыстыкка ыргытуу. Мына көрсөтүлгөн кызыл эмелер 20-25-30-35 ошону алыстыкка ыргытуу. Гранат ыргытууга даярдык көрүү болуп эсептелет. Азыр мен мисалы буга чейин ыргытып көргөн эмесмин да, мага түшүндүрүп бербейсиңби? Мына кайсы кол менен ыргытыш керек, муну кандай ыргытыш? Кол менен ыргытыш керек, или оң кол менен же сол кол менен. Мындай ыргыткан же болбосо келип туруп башка түз гана өйдө карап положениядан ыргытыш керек. Мынакей ардактуу көрүүчүлөр, колумда граната. Келмени айтып туруп баштайбыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай биз азыр мынакей командалар менен БТРдин үстүндөбүз. Өзгөчө минди дагы, өзгөчө сезимдер, өзгөчө толкундалар, толкундоолор жүз берип жаткан чагы. Анда команда менен таанышалы, саламатсызбы? Атыңыз ким? Саламатсызбы. Аты жөнүм Талантбекова Алина. Аты жөнүм Абдрашев Илишбек. Алина, кайсыл жактан болосуңдар? Каракулжа районунан болобуз. Командаңыздын аты ким? Командабыздын аты Барчын. Барчын командасы. Бул конкурс, бул мелдеш эмнеси менен жакты сизге? Бизге эми мекенчилдик сезимибизди козгоп, дагы өзүбүздүн кичи мекенибиз болгон Каракулжа районунун намысын коргоп, буюрса мекенди сүйүү эми ар бир жарандын милдети болгондугу үчүн биз ушул немеге катыштык да. Мелдешке? Мелдешке катыштык. Бул мелдештен эмнелерди өзүңүз сабак кылып алдыңыз? Бул мелдештен өзүбүзгө ар бир жигиттин өзүнүн мындай мекенге деген сүйүүсүн козгоо, ушул нерселерди өзүбүзгө кабыл алдык.
Негизинен булганда бул конкурс жакты э силерге? Ооба, жакты. Келечекте кандай кесип ээси болгуңуз келет, Алина? Келечекте мен Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин майору, полковник буйруса. Эң сонун тилегиңизге жетиңиз. Бул дагы болсо сиздин келечекте ошо кесибиңизге бир кадам жакындадыңыз деген сөз, э? Сиз кандай кесип ээси болгуңуз келет? Мен Кыргыз ошо Кыргызстан элине мындай салмын тийген архитектор болгум келет. Мынакей жыйынтыктап калды. Ойлойсуздарбы, өзүңүздөрдү мыкты деңгээлде аткара алдык ушул конкурста, өзүбүздүн өнөрүбүздү көрсөтө алдык деп? Албетте, анткени эң башкысы адамда бул патриоттук сезим. Мен ишенем, ар бирибиз өзүбүздүн патриоттук сезимдерибизди, мекенибиз үчүн, өзүбүздүн кичи мекенибиз Кара Кул жанын намысын коргоп ушул жерде. Албетте ишенебиз, сонун аткардык деп буйруса биринчи орун деп. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Саламатсызбы? Атыңыз ким болот? Аяна. Кайсыл жактан келиңиздер? Араван районунан келдик. Канча окуучу болуп келдиңиздер? Биз жалпысынан 16 окуучу болуп келдик. Эң сонун, Аян, айтыңызчы, кандай таймаш болуп атат бул жерде? Бул жерде азыр райондор арасында сынак болуп жатат. Аскерлер аскердик таймаштар, э? Ооба, аскердик таймаштар болуп жатат. Райондор арасында сынак болуп, татыктуулар жеңипке түшүүнү каалайбыз. Даярдыгыңыз кандай, Аяна? Даярдыктар жакшы эле болду. Мыктыбы? Ооба, мыкты. Демек жеңебизби буйруса? Буйруса жеңебиз. Эң сонун. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандай даярдыктар менен келдиңиздер? Жакшы эле даярдыктар менен келдик. Келиңиз, сизден да суралчы. Келиңиз, келиңиз, келиңиз. Эмнелер болот бул таймашта? Эмнелерди күтүп атасыздар? Главное биз утуп кетишибиз керек. Биз өзүбүз цель менен келгенбиз бул жака. Цель менен келип, бирди алып, Куда каласа алып, команда менен курсан болуп кайтып кетебиз. Эң сонун, анда ийгилик силерге. Чоң рахмат, э? Илишбек. Сиздики? Нурдөлөт. Кайсыл жактан келдиңиздер? Кара Кулжа. Даярдыгыңыздар кандай болуп атат? Жакшы, буйруса. Канчанчы класстын окуучусу болосуздар? 11-чи класстын окуучусу болобуз. Демек, бул таймашка сөзсүз түрдө мыкты даярданып келдиңиздер. Албетте. Азыр мисалы ок атуу деп атат да, кандай даярдыктар? Ок атууга жакшы эле буйруса. Болушунча аракет кылып даярданып. Эмнелерди күтүп атасыздар? Көптөгөн нерсени күтүп атабыз эми. Жеңебизди ойлоп атасыздарбы? Ооба, жеңебиз деп буйруса. Кандай этаптардан болот экен? Кабарыңыз барбы? Этаптар, марш, ошо биз ишимебиз аз бөлө. Командаңызда кыздар бар экен, э? Канча кыз бар? 8 кыз бар. Негизи канча окуучу болуп келдиңиздер? 16. Бул таймаштан эмнени күтүп атасыздар? Кандай жыйынтык берет деп ойлоп атасыздар? Негизи бул окуучуларга ушундай таймаштарды уюштуруп туруу маанилүүбү сиздин оюңуз боюнча? Мен оюм боюнча өтүп туруу жакшы деп ойлойм. Анткени бул окуучулардын баардык сезимдерин аскердик биринчи аскердик даярдоого болгон ситуация эмоциясын козгоп ошого даярдоого. Командаңыздардын аты кандай? Команданын аты Барчын. Барчын командасы. Чоң рахмат, анда силерге ийгилик, э? Орунга тартышат, андан кийин саламдашуу. Өзгөндөн Кара Кулжага зор! Кара Кулжа өзгөндөн зор! Эки команданын германдар колдоп, колдоп туруп. Командалар, орун алмашабыз. 2 мүнөт эс алуу. Белдештин жыйынтыгында биринчи орунду Кара Кулжа районунун командасына, экинчи орунду Араван районунун командасы жана үчүнчү орунду Нооккат районунун командасы ээлешти. Катышкан бардык командаларга Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин Динамо уюму жана Ош облустук ички иштер башкармалыгы тарабынан кубок, диплом, медаль, ыраазычылык кат жана баалуу сыйлыктар тапшырылды.
мекенге кызмат өмүрдөн кымбат. Сиздер менен жокурдун саан программасы болду. Кийинки берүүдөн жолушканча сак саламатта туруңуздар.